Bişkek'te saat 7. Биринчи радиодо таңкы бурулуш, студияда Талайгүл Чабдарова жана Чыңгыз Сырыскелдиев. Саламатсыздарбы? Арыбаңыздар, ардактуу радио каармандар жана бизди Facebook тармагынан көрүп жаткан көрөрмандар, таң эрте жалпыңыздарга салам айталы. Бул кандай таңкы бурулуш деп жалпы угармандарыбыз таңдалып олтурган болуш керек. Албетте биз баса белгилеп айтып коелу, биринчи радиодон мындан ары таңкысын саат 7ден баштап таңкы бурулуш аттуу программа обого чыгып келет. Бул программада албетте маанилүү маек куруп, керектүү суроолорго тиешелүү адамдардан жооп алып беребиз. Анда адат болуп калгандай эле ушул саатта биз соңку жаңылыктар менен таанышып алалы, андан кийин биз сөзүбүздү түз эфирде уланта берели, Чыңгыз. Жакшы болот. Саламатсыздарбы, назарыңыздарда жаңылыктардын эртең мененки чыгарылышы, студияда Урмат Жээнбеков. Президент Сооронбай Жээнбеков 15 сентябрда билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков менен онлайн кеңешме өткөрүп, билим берүү системасын өнүктүрүүнүн учурдагы абалы жана келечеги аны санариптештирүү боюнча чараларды талкуулады. Бул тууралуу өлкө башчысынын аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү кабарлады. Онлайн кеңешменин жүрүшүндө билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков эпидемиологиялык кырдаал турукташса, октябрь айынан тартып мектептерде салттуу негизде билим берүүнү жандандыруу пландаштырылып жатканын белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбеков бул сунушту колдоп, аны баштапкы класстардан этап-этабы менен баштоону сунуштады. Ал ошондой эле өлкөдөгү бардык мектептерди, мугалимдердин айлык акысын төлөөдө коррупциялык схемалардын бары жогун текшерүүгө чакырды. Мындан сырткары жогорку окуу жайларынын ишинде билим берүү ыкмаларын өркүндөтүүгө, алардын ишмердүүлүгүн жаңылоо жаатында көңүл бурууга чакырды. Өлкө аймагында оңдоодон өтүп жаткан ооруканалардын 7-сү жакында иштей баштайт. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов брифингде билдирди. Анын айтымында ооруканалар бүткөрүлсө 1100дөн ашык орундук түзүлөт. Учурда ал ооруканаларды эмерек жана медициналык жабдыктар менен камсыздоо иштери жүрүүдө. Бүткөрүлгөн ооруканалар жакынкы күндөрү иштеп баштайт. Ошондой эле Боронов брифингде өлкөдө пенсияны 7%га жогорулатуу пландалып жатканын айтты. Анын белгилешинче, быйыл 1-октябрдан тарта пенсияларды индексациялоо иштери жүргүзүлөт. Бул максатта өкмөт 2 токтому чыкты. Индексациялоонун жыйынтыгы менен пенсиянын орточо көлөмү 7%га өсүп, 6061 сомду түзөт. Жалпысынан 689 000 пенсионердин пенсиясын индексациялоого 828 миллион сомго жакын каражат керектелет. Жана ал акча бөлүнүп берилди, деди өкмөт башчы. Мурдагы саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев шалаакылык жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалангандыгы үчүн шектелип кармалды. Бул тууралуу биринчи радиого экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматынан кабарлады. Маалыматка ылайык, Финпол шалаакылык жана кызматтык абалын кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча шектелген саламаттык сактоо министрлигинин жооптуу адамдарына карата кылмыш ишин козгоду. Аталган министрликтин жетекчи адамдары өздөрүнүн кызматтык абалын кыянаттык менен пайдаланып, ошондой эле элдин жана мамлекеттин кызыкчылыгына каршы консультациялык кызмат көрсөтүүлөргө контракт түзүшкөндүгү аныкталды. Ал мамлекеттик бюджетке 9 миллион сомго жакын суммада зыян келтирген. Шашылыш билдирүү 17 сентябрдан 21-ине чейин республиканын аймактарында мезгил менен жаан жаап, тоолуу райондордо жаан карга айланышы, бийик тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт, кээ бир райондордо жаан-чачын катуу жаашы күтүлөт. Абанын температурасы кескин төмөндөйт. Мындай туруксуз аба ырайы айыл чарба иштерин, автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйындатат. Эми жаңылыктардын соңунда күз-кыш мезгилине даярдык катары электр энергиясын берүүнү чектөө тууралуу маалыматтарды угуп алсак, алгач түндүк электр ишканасынын берген маалыматы. Бүгүн 16 сентябрда Бишкек шаарындагы Москва көчөсүндөгү номер 15-үйдө, Сүйүнбаев көчөсүндөгү номер 17-үй, Учкун кичи районундагы Үч Тулга, Чоңкурчак көчөлөрүндө, Кокжар Жаңгошундагы Сайматаш, Молдокулов, Кокжайык, Акылбек, Шоокум, Монича, Арстанбап, Кулмурзай көчөлөрүндө, Чыгыш 5 кичи районундагы номер 8/2-үйдө, Красный Строитель айылында, Көлмө Жаңгошундагы
конушундагы жеткинчек, Максат Кулиев, Теңдик, Медина, Дастан, Жаштык көчөлөрүндө Сиалковский, Чортеков, Айни, Абдраев, Сельсовет, Путейский, Месарош, Арзамасский, Жамгирчинов, Ворозов, экинчи Товарный, Ден Сяпин, Шушты, Бетар көчөсүндө, Мурас Орда конушунда, Арча 5 конушунда 14-чү, 15-чи, 16-чы, 17-чи көчөлөрдө, Арча 1, Арча 3-чү көчөлөрдө, Патриция Лумумба көчөсүндөгү номер 145-чү үйдө, Пожарский, Минин көчөлөрүндө эртең мененки саат 9-дан кечки саат 18:00-га чейин электр энергиясы убактылуу үзүлүп учурашы мүмкүн. Ошондой эле Чүй облусуна караштуу Аламедин районунун Набережный, Гидростроительный, Заречный, Алмата, Панфилов, Чапаев көчөлөрүндө, Озерный, Васильев, Виноградный, Полевой, Дачный айылдарында, Дачный айылындагы Жеңиштин 40 жылдыгы, Строительная, Чехова, Жуков, Байтык айылындагы Аларча, Райымбеков, Сүйүнбаев, Эшмамбетов, Молодежный, Прохладный айылындагы Пушкин, Первомайский көчөлөрүндө, Сокулук районуна караштуу Шалта айылынын Западный, Школьный, Шукуралиев, Баян Антонов айылынын Октябрьский, Школьный, Кызылтуу айылында Проектиров, Ибраимов, Мамеев, Чиламыш, Жылжымыш, Исмаил, Билалы көчөлөрүндө, Романов айылындагы Восточный, Фрунзе, Озерный, Комсомольский, Пионерский, Западный көчөлөрүндө, Камышанов айылындагы Комсомольский, Школьный, Мира, Молодежный, Шопоков шаарчасындагы Токтогул, Фрунзе, Машиностроительный, Горький, Дружба, Футбольный, Панфилов, Мира, Пионерский, Комсомольский, Гоголь көчөлөрүндө, Гаврилов айылындагы Школьный, Забайкальский, Дружба, Южный, Тургенев, Восточный, Фрунзе көчөлөрүндө, Жаңы айылындагы Молодая гвардия, Новая, Мичурина, Жуков, Правда, Жданов, Спортивный, Лесной, Больничный, Дзержинский, Северный, Апазов, Кутеров, Строительный, Шопок, Бектов, Пионерский, Садовая, Свобода, Школьный, Фрунзе, Зеленый, Балка көчөлөрүндө, Бала Бакчада, Биринчи кичи районунда, Северный тар көчөсүндө, Западная айылынын Молодая гвардия, Парковая, Гасан Гусейнов, Октябрьская көчөлөрүндө, Сокулук айылындагы Киров, Достук, Свердлов, Ленин, Кайназаров, Юбилейный, Солнечный, Полевой, Ленинградский, Школьный, Орский, Весенний, Набережный, Москва, Мира, Победа, Фрунзе, Достук, Восточный көчөлөрүндө, Москва районуна караштуу Коштөбө айылындагы Ленин, Матросов көчөлөрүндө, Горький, Солнечный, Юбилейный көчөлөрүндө, Беловодский айылындагы Фрунзе, Луговая, Киров, Комсомольский, Крупский, Рябов, Северный, Тлебердиев, Красноармейский, Береговой, Дачный, Восточный көчөлөрүндө, Александров айылындагы Ташкентский, Чапаев, Крупский, Ключевой, Можайский, Дружба, Ворошилов, Первомайский, Поштовый, Токтогул көчөлөрүндө, Винсолхоз, Аксу, Кирпичный айылдарында, Жайыл районуна караштуу Кара-Балта шаарынын Пограничный, Агрономический, Панфилов, Громов, Суворов, Фрунзенский, Комсомол, Оборонный, Труда, Интернациональный, Кыргызстан 50 жылдык, Будённый, Киргизский, Чуйский, Грибоедов, Аржакини, Кооперативная, Луговая, Учительская, Ананьева, Молодежный көчөлөрүндө, Алексеев айылындагы Калинин, Фурманов, Киев, Первомайский көчөлөрүндө, Жонарык, Жекен, Федоров, Орто Суу айылдарында, Полтавка айылындагы Горький, Коминтерный көчөлөрүндө, Калинин айылындагы Космонавтов, Гагарин, Бедный, Коммунистский, Новый, Северный көчөлөрүндө, Панфилов районуна караштуу Вознесенов айылындагы Совет, Северный, Центральный көчөлөрүндө, Панфилов айылындагы Кокоев көчөсүндө, Капталар айылындагы Южный, Тихонов, Жаштык, Октябрьский, Центральный көчөлөрүндө, Ысык-Ата районуна караштуу шаарынын Новопокровка айылындагы Советский, Ленин, Фрунзе, Алмата, Линейный, Горький, Октябрьский, Эшпай, Шевченко, Маяковский, Киров көчөлөрүндө, Дмитриев айылындагы Ленин, Фрунзе, Братья Пендюринов көчөлөрүндө, Жер Казар айылындагы Айдарбеков, Сыдыков, Осмонов көчөлөрүндө, Чүй районуна караштуу Кош-Кашат айылынын Береговой, Веселый көчөлөрүндө, 11 айылындагы 11 жылга Көк Каптала көчөлөрүндө, Дөң Арык айылында эртең мененки саат 9-дан кечки саат 18:00-га чейин электр энергиясы убактылуу үзүлүп учурашы мүмкүн. Ошондой эле бүгүн чыгыш электр ишканасында дагы өчүрүүлөр орун алат экен. Бул ишкананын жооптуу кызматкери биз менен байланышта. Учурдагы оңдоо иштерине байланыштуу 16-сентябрга Кара Таш көлөкөсүнүн төмөнкү айылдарында электр энергиясы үзгүлтүккө учурайт. Каракол шаары боюнча саат 9:00-дан 17:00-га чейин кирпич завод фидеринде электр энергиясы үзгүлтүккө учурайт. Балыкчы шаары боюнча саат 9:00-дан 17:00-га чейин больница фидеринде жана саат 9:30-дан 15:00-га чейин Тору Айгыр айылында электр энергиясы үзгүлтүккө учурайт. Ак Суу району боюнча саат 9:00-дан 17:00-га чейин Зындан, Акбулак, Акбулуң, Акчи, Кызылкыя, Качыбек, Кайрым, Арык, Жергес, Кара Кыз, Бозучук, Энчилеш, Ичке Жергес айылдарында электр энергиясы үзгүлтүккө учурайт. Ыской району боюнча саат 9:00-дан 13:00-га чейин Ананьева, Чоң Өрүктү, Орто Өрүктү, Өрүктү айылдарында, саат 9:00-дан 17:00-га чейин Чырпыкты айылында, саат 13:00-дан 17:00-га чейин Боз Дери айылынын бөлүгүндө электр энергиясы үзгүлтүккө учурайт. Жети Өз району боюнча саат 9:00-дан 17:00-га чейин Жети Өз айылында электр энергиясы үзгүлтүккө учурайт. Ошондой эле Нарын областынын Чаншан району боюнча саат 9:00-дан 18:00-га чейин
Казан Куйган, Оттук, Миңбулак, Куйбышев, Орнок, Эмгекчил, Карачи, Эчки башы айылдарында электр энергиясы үзгүлтүккө учурайт. Келтирилген ыңгайсыздыктар үчүн Чыгыш Электр акционердик коому кечирим сурайт. Аны менен катар Ош электр ишканасына тиешелүү аймактарда дагы өчүрүүлөр орун алат экен. Бул ишканадан бизге маалымат беришти. 16 сентябрга карата пландуу өчүрүүлөр Өзгөн районунун Өзгөн шаары, Алай районунун Сары Таш айыл өкмөтү, Кара Суу районунун Башбулак, Каратай айылдары, Кадамжай районунун Чабай, Марказ, Масалиев, Майдан, Учкоргон айыл өкмөттөрүндө убактылуу электр энергиясы үзгүлтүккө учурайт. Эми соңунда аба ырайы тууралуу маалымат менен таанышып алыңыздар. Синоптиктер билдиргенде бүгүн 16 сентябрда өлкө аймагында күн ачык болот. Абанын температурасы Чүй областында 25-30 градус ысыйт, Талас областында плюс 24-29 градус, Баткен, Ош, Жалал Абад областарында 28-33 градус ысык болот. Ысык Көл областында 19-24, Нарын областында 20-25 градус жылуу болот. Ал эми бүгүн 16 сентябрда Бишкек шаарында жаан-чачын күтүлбөйт. Абанын температурасы плюс 28-30 градуска барабар. Кесиптешибиз урматка чоң рахмат айталы. Ардактуу радио каармандар, 7 саат 10 мүнөт. Ал эми биз болсо түз эфирде программабызды улантабыз. Таңкы бурулушту уланталы. Чыңгыз, мына жогоруда маалыматтардан өзүң да байкадың болуш керек. Бир топ бүгүнкү күндөгү өтө маанилүү маселелер боюнча маалыматтар айтылды. Анын ичинде мындай жагымдуусу катары кабыл алсак, биздин ардагерлердин, ата-апаларыбыздын пенсиясынын көбөйүшү тууралуу, бул өкмөттүн жакшы аракеттеринин бир катары баалайлы. Дагы бир маселе, мына өкмөт башчы ошол жол жобосунда байкаштырып өкмөт да иш алып барат болуш керек. Бул окуу процессинин, мектептерде окуу процессинин башталышы дагы бул маанилүү маселе. Анткени азыр бир топ ата-энелер ошол мектептер мурдагыдай окуу процесси башталса деген жакшы мындай бир каалоо тилекти билдирип жатышат. Бул дагы жакшы жаңылык катары кабыл алалы. Анын ичинде өзүң көрдүң, мына мурдагы саламаттык сактоо министринин кармалышы дагы бир топ маселе жаратты. Бирок биз азыр бир маселеге токтолуп туруп анан ошону талкууласак деп атабыз да. Ооба, чындыгында айта берсек, акыркы жаңылыктар абдан эле ар тармактан көп. Ошолордун ичинен бирөөнү тандап алалы. Дагы бир мына өтө маанилүү жакшы жаңылык. Бишкектеги жогорку окуу жайларынын биринин студенти Ислам Нурдинов деген жигит Алай районунун Мурдаш айылында коло жана сак дооруна таандык эстеликтердин талкаланып жатканы боюнча социалдык тармактарга билдирүү тараткан. Ошол билдирүү боюнча бир топ түзүмдөр, мисалы жоопкерчиликти алган бир топ түзүмдөр өздөрүнүн бир аракеттерин көрүп, бул эмне болгон, кандай эстеликтер, ушул боюнча иликтөөлөрдү жүргүзүштү да. Соңку учурда Маданият жана маалымат министрлиги дагы, инспекциянын өкүлдөрү дагы, жергиликтүү бийлик дагы бул боюнча баардык аракеттерди көрүп атат. Анан ушундай аракеттердин соңунда жакшы жаңылык болгон экен. Сен уктуңбу ошол жөнүндө? Ооба, ушул жөнүндө кененирээк кеп кылалы. Негизинен ошол жердеги байлык бул кыргыз элинин басып өткөн жолундагы бир тарыхый учурду чагылдырат да. Эмне экен алар? Ооба. Мына ошолорду эмне экен деп биз суроо сала турган болсок, бул албетте эле биздин жерде буга чейин баягы табылып келген сак жана коло дооруна тиешелүү болгон биздин заманга чейинки 2000 жылдыкта жана 1000 жылдыктын биринчи жарымында жашап өткөн элдердин же уруулардын жашоо турмушун, ошол кездеги социалдык экономикалык абалын чагылдырган баягы сүрөттөрдү же болбосо элестерди жалпы биз ошол таш беттеринен көрө алат экенбиз. Ал жерде таштагы жазуулар жана сүрөттөр. Муну жалпы жонунан биз тарыхта кандай деп атап келебиз? Бул тарыхта албетте биз үчүн өтө маанилүү нерселер. Бул ошол жанагы Кара Суу району менен чектешкен аймакта экен. Анан бул жерге тиги студенттин, анан жергиликтүү элдин тышсызданганынын себеби көмүр казып башташкан экен да. Бул жоопкерчилиги чектелген ишкана, бул мындай тагыраак айтканда Кара Суу району менен Алай районунун чектешкен жери, бирок көмүр казылып жаткан аймак бул Алай районунун Кара Суу районунун аймагына карайт экен. Мына ушул жерде көмүр казып жаткан мекеменин иши тиешелүү түзүмдөр тарабынан токтотулду деген маалымат болду. Бул жакшы маалымат, ооба.
токтотулду деген маалымат болду. Ошону менен катар ошол экологиялык көзөмөл түзүмү, жергиликтүү бийлик, анан маданият министрлиги дагы бул боюнча өздөрү мындай иликтөө иштерин жүргүзүп, бул эмне болуп башталган, эмне болгон жазуулар деген иштерди жүргүзүп атыптыр. Бирок өзүң деле билесиң, биздин Кыргызстандын аймагында көптөгөн жерлерде, алыскы аймактарда ошол тарыхый эстеликтер, илгертен калган биз өтө мындай сыймыктанган тарыхый баалуулуктарга катары эсептелген ачык музейлер бар. Мисалы, ошондой эле жерлер тууралуу мына кечээ жакында эле маданият министрлиги дагы маалымат берип атат. Ошол 9 Тороо районунун аймагында дагы башка жерлерде, Саймалуу таш жана башка жерлерде ошол баалуу эстеликтерди, тарыхый баалуулуктарды сактоо боюнча аракеттерди күчөтүү жөнүндө. Анан бул атайын бир эсепке алынып, тизмеге алынып, анан бул өтө баалуу тарыхый эстеликтер деп министрлик өзү да түзсө керек бул боюнча. Ооба, министрликтин дагы бул боюнча маалыматы сөзсүз болушу керек. Бирок бул биз сөз кылып аткан ошол Алай районуна караштуу, Алай районунун чегиндеги мына ушул жаңы табылып аткан же болбосо азыркы кезде маселе катары көтөрүлүп аткан петроглифтер азыркы кезде тизмеде жок. Бирок муну биз карап чыгып, тизмеге кошушубуз керектигине маалыматтар. Каттоого алына элек. Маалыматты Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов өзү берди. Мына ушул тууралуу азыр биз министрликке дагы байланышуу менен анда аракет кылып көрөлү, кимге байланышка чыксак, мисалы ким маалымат берет бул боюнча? Бул боюнча биз кечээ сүйлөшкөнүбүздө дал ушул министрликтин маалымат катчысы сүйлөп, мына ушул тууралуу маалымат берели деген сунуштар, сүйлөшүүлөр болгон эле. Демек, Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлигинин басма сөз катчысы Айнура Асанбаева менен байланышка чыгабыз. Даяр болду экен? Бул албетте маданият министрлиги тарабынан көңүл бөлүнө турган жана өзгөчө бир мааниге ээ болгон баягы тарыхый баалуулук деп эсептесек болот, кесиптеш муну. Себеби бул жерде баягы бир доордун нака тарыхы жатат. Тактай кетсек, бул жерде ошол жанагындай тарыхый эстеликтер эле эмес, кен байлыктар дагы бар экен, көмүр бар экен, чалгындоо иштери аяктаган, атайын лицензиясын алып, казуу иштерине уруксат алган экен. Бул көмүр Алай районуна караштуу Мурдаш айылындагы жайлоо аркылуу ташылат экен, бирок Кара Суу районуна караштуу Папаң айыл өкмөтүнүн аймагында жайгашкан экен да бул көмүр кени. Аны жол чырак деп аталган жоопкерчилиги чектелген ишкана иштетип баштаган, бирок жанагыдай аракеттерден кийин бул көмүрдү иштетүү токтогон да. Эми бул маданият министрлиги дагы башка түзүмдөр мындан ары кандай аракет кылат? Көбүрөөк бул маданият министрлигинен көз каранды болсо керек, Сөзсүз түрдө. Анткени ошол баалуулуктарды сактоо жоопкерчилиги албетте маданият министрлигине тиешелүү деп билсек болот. Сиз айткандай ошол Акбай жайлоосунда жайгашкан бул Көккөл деп аталган көлгө дагы мына ошол казуу иштери же болбосо кийинки баягы көмүрдү ташуудагы техникадан чыккан зыяндуу заттардын бир терс таасири тийип калышы толук мүмкүн экен. Бул боюнча дагы баягы териштирүүлөрдү жүргүзүп, ушул нерсе дагы бир кандайдыр бир критерий катары кирген экен. Жалпы элибиздин тарыхый баалуулуктары катары эсептелген, мына ушул маселени көтөрүп чыккан Бишкектеги Манас университетинин, Кыргыз-Түрк Манас университетинин студенти экен Ислам Нурдинов деген жигит. Демек, биздин азыркы жаштардын арасында дагы, жаштардын катарында дагы бүгүнкү күндө биздин тарыхый баалуулуктар, улуттук мурас дөөлөттөр кызыктырган, аларды биздин көз карегиндей сакташыбыз керек экендигин билген, бүгүнкү күндө бардык маселе саясат менен же дагы башка маселе менен эле чечилип калбайт. Күнүмдүк жашоо турмуш эле эмес, биздин бир туруктуу, тарыхый, түбөлүктүү бир баалуулуктарыбыз бар экендигин билген жаштар бар экендиги бизди абдан кубандырат. Негизинен эле ушул тарых факультетинде же болбосо археология бөлүмүндө мына ушундай бир тарыхый баалуулуктарды абдан аздектеген жаштар чындыгында азыр көп эле. Алар өздөрүнүн ишмердүүлүгүндө, өздөрүнүн ишинде бул нерселерди далилдеп келет жана бүгүнкү күндө сиз сөз кылып аткан, биз сөз кылып аткан мына ушул петроглифтердин сакталышы дагы ошол жаштардын бир иш аракетинен көз каранды десек болот. Негизи эгемендүүлүк жылдарына чейин, Чыңгыз, эгемендүүлүк жылдарына чейин биз тарыхты башкача ошол идеологияга ылайык окуп келгенбиз да. Мына бүгүнкү күндө биз эгемендүү мамлекет болгондон кийин
Кыргыз республикасындагы байлыктар, кен байлыктар, ошол эле тарыхый эстеликтер, деги эле биздин элибизге таандык болгон улуттук колоритти сактаган эстеликтерибиз, андан сырткары биздин улуттун бир өзгөчө менталитетине байланышкан, өзгөчөлүгүнө байланышкан баалуулуктарыбыз өтө маанилүү экендигин билгизип, анан өткөн тарыхыбызга мындай тереңирээк кирип окуу дагы бул кайсы бир деңгээлде биздин элибизде, биздин жаштарыбызда, жалпы эле биздин жарандарыбызда бир сыймыктанууну жаратат. 30 жылга жакын убакыт, мына 29 жыл толуп 30-жылга аяк басты. Бүгүнкү күндө биздин ошол эгемендүүлүгүбүздүн чоң белгиси бул биздин улуу эл экендигибиз, тарыхыбыз өтө терең экендиги. Анан албетте биз дайыма айтабыз го, Манаста да айтылат, биз канчалык көп кыйынчылыктарды, сыноолорду башыбыздан өткөрсөк дагы эл ичиндеги биримдик, ынтымак жана бири-бирине болгон мындай бир жагымдуу маанай, ошол эле кыргыз элинин улутунун бир өзүнчө бир өзгөчөлүктөрү, башка элдер менен ынтымакта, эриш аркак жашап келгендиги бул бизди бүгүнкү күнгө чейин жеткизип, анан ошол улуу тарыхты сактап келгендигинен улам болсо керек. Ооба, бул сөзүңүздө галет жок. Түгөнгөн сайын түтөгөн кыргыз деп эпосу, Манас эпосунда да бекеринен айтылбаса керек. Себеби ошол жерде кыргызды тукум курут кылып кырып салаарда, сиз айткандай бири-бирине жөлөк таяк болуп олтуруп, акыры мына ошол коңшу жашаган элдер менен алака түзүп, мамиле түзүп, андан аркы жашоолорун, социалдык жашоолорун дагы чыңдап, анан жашоо турмушун уланткан. Биз болсо жогорудагы тема боюнча Маданият министрлиги менен кечээ макулдашкан элек. Эмне себептен экени белгисиз, бүгүн байланышуу мүмкүн болбой жатат. Албетте бул боюнча дагы кененирээк маалымат алып, министрликтин иш аракети, мындан аркы кадамдары жөнүндө кененирээк билсекпи дегенбиз. Бул боюнча аракет кылабыз, албетте. Анткени мына бул кичинекей эле бир көрүнүш болгону менен жалпы мамлекеттик деңгээлдеги өтө чоң маанилүү маселе болду. Өлкөнүн аймагында, республикалык деңгээлде чыкты. Анткени буга чейин дагы биздин Кыргызстанда эгемендүүлүк алган жылдардан кийин эле ошол көмүр казуу эле эмес, жалпы эле кен байлыктарды иштетүү өтө маанилүү болуп келген. Бирок ошол эле учурда кен байлыктарды иштетүү биздин мамлекеттин мыйзамдарынын негизинде, мамлекеттик саясаттын негизинде жүрүшү керек. Анан эгемендүүлүк менен катар бизге инвестор деген дагы түшүнүк пайда болгон. Сырттан дагы бир топ инвесторлор келди. Ал ошо биздин Кыргызстандын жеринин, аймактарынын, ошол кен байлыктар казылып аткан жерлердин баалуулуктары, андан сырткары ошол экологиясы, жаратылышы жана башка маселелер боюнча жергиликтүү эл менен, жергиликтүү бийлик менен, биздин Кыргызстандын бийлиги менен өз ара келишимдерди түзүп, биздин Кыргызстандын мыйзамдарына, закондоруна ылайык иш алып баруу боюнча макулдашуулар болот. Андан кийин гана ар кандай социалдык пакеттерди аткаргандан кийин ошол кен байлыктарды иштетүү ишке аша баштайт да. Анан буга чейин да бир топ мисалдар болгон биздин Кыргызстандын аймагында ошол инвесторлор аркылуу деле же болбосо биздин ички инвесторлор аркылуу деле ошол кен байлыктарды иштетүү, кен казуу иштеринде бир топ бир мүчүлүштүктөр, кемчиликтер кеткен. Бул боюнча ошол аймактарда жергиликтүү эл дагы өздөрүнүн каршы пикирлерин билдирген. Мына өзүң билесиң, ошол уран казуу боюнча бир топ карама каршылыктар болду. Деги эле ошол кен казуу иштерин жүргүзүүдө Кыргызстандын закондоруна ылайык, мыйзамдарына ылайык, андан сырткары өкмөттүн бардык эреже талаптарды тактоо боюнча токтомдоруна ылайык иш алып барылышы керек. Бул боюнча тиешелүү түзүмдөр ишин жүргүзүшөт. Аны сөзсүз инвесторлор дагы, ал тышкы инвестор болобу же ички инвестор болобу, анын бардыгын эске алуусу зарыл да. Бул боюнча алып караганда ошол Алай Кара Суу райондорунун чектеш аймагында көмүр казууга бел байлаган Жол чырак деп аталган жогоруда айтылып аткан ишкана, жоопкерчилиги чектелген ишкана. Булар ошол жакта тарыхый эстеликтер бар экендигин билбей калганбы, же жогоруда сен айткандай ошол Маданият министрлиги бул жерди каттоого ала элек деген алдын ала маалымат болуп атпайбы? Мына азыр Маданият маалымат министрлиги дагы бул боюнча өздөрүнүн пикирин, позициясын билдирсе жакшы болмок. Бул дагы өтө маанилүү да. Анткени алар билбей калган үчүнбү, же болбосо эмне үчүн жергиликтүү бийлик да көңүл бөлгөн эмес. Бул дагы баягы көмүр казуу иши токтотулду деп эле тынч алып калбастан, келечегинде дагы эмне үчүн ушундай тарыхый эстеликтер бар жерлерде кен казуу иштери жүрүп
кеткен деген нерсени дагы мындай толугураак иликтегенге шарт түзүп атат да. Бул кайсы бир деңгээлде мындай ушундай иштерге жол бербөөгө чакырык катары жасалды десек дагы болот. Ооба, негизинен баалуулуктарды сакташыбыз керек, аларды аздектеп муундан муунга өткөрүшүбүз керек деп келебиз. Бирок ушундай учурларда ген байлыктарды иштетүүдө, тоо генин иштетүүдө кандайдыр бир себептерден улам мына ушинтип бир мүчүлүштөр кетип жана ошол баалуулуктардын кыйроосуна алып келип дагы калып жатат. Мына алдын ала жана сен да белгилеп кеттиң, ошол Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов ошол тарыхый эстеликтер, баалуулуктар боюнча дагы өзүнүн пикирин билдирип жатат деп. Негизи бул пикир билдирип эле койбостон дагы бир аракеттерди көрүп, өздөрү бир чараларды кабыл алат болуш керек. Бул бир. Экинчиден, жогоруда биз айтпадыкпы, жана кичинекей эле Ислам деген Нурдинов деген жигит, студент жигит ушул маселени көтөрүп чыкты деп. Анан ар бир республиканын жараны мындай маселеге кайдыгер карабашы керек деген дагы бир жагдай чыкты да. Анткени эгер бул студент көңүл бөлбөй койсо, бул боюнча социалдык тармактарга жазбай койсо, анда кандай болот эле? Өзүң көрүп атасың, социалдык тармактарда да бир топ талкуу болуп атат бул боюнча. Белгилүү тарыхчы, окумуштуу Кыяс Мулдукасымов дагы мына Facebook баракчасында өзүнүн ушул маселе боюнча пикирин билдирди. Андан сырткары дагы тарыхчылар, окумуштуулар, жөн эле карапайым адамдар элибиздин байлыгына, элибиздин бир баалуулуктарына кайдыгер карабаган адамдар дагы өздөрүнүн пикирин билдирип атышат. Мындан ары бул боюнча маселе мындай ошол жергиликтүү эл тарабынан дагы, окумуштуулар, тарыхчылар тарабынан дагы ошол жерде кандайдыр бир баалуулуктар болуп калбайбы? Андай болуп калса, анда биз баардыгын иликтеп, жиликтеп, тактап туруп гана кен казууга уруксат беришибиз керек деген пикирлерди айта баштады. Бул коомчулукта талкуу жаратты десек болот. Ооба. Негизи азыркы технологиянын бир жетишкен заман бир мүмкүнчүлүгү десек болот го. Балким ошол сотка жок болсо, балким ошол интернет жок болсо, бул маалымат жетпей калмак дагы. Ал компания өзүнүн ишин улантмак, андан ары петроглифтердин каяка эмне болуп кеткенин, ким талкалаганы балким белгисиз бойдон калмак. Ушундай баалуу эстеликтер, ошол эле жана таштагы жазуулар боюнча сен мындай барып көргөн жерлериң барбы? Бул таштагы жазуулар боюнча атайын бир ошол жайгашкан жерине барып көргөн эмесмин, бирок эме музейлерден көрүп калган жайыбыз бар. Бул таштагы ошол тагыраагы петроглифтеги сүрөттөрдү алып карай турган болсок, адам баласынын табият менен болгон байланышы жана андагы жашоо, турмуш чагылдырылган, өзгөчө ушул кайберен тукуму менен адам баласынын ортосундагы байланыш ар кандай жагдайдагы. Маселен, адам баласынын балким кайберендерге кол салып атканы аңчылыкта же болбосо бир кандайдыр бир ортодогу айтор байланыштарды эң сонун чагылдырган сүрөттөр, божомолдор, жоромолдор жана элестер десек болот. Мына ушул маселе боюнча биз Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлигинен баары бир эле башка күнү болсо дагы биринчи радио аркылуу биз кенен түшүндүрмөсүн күтөбүз. Анткени убада берип коюп, анан бул боюнча бизге ошол бүгүн түшүндүрмө бере албай калышты. Биз сөзүбүздү уланта берели эми. Кийинки бөлүктөрдө дагы биз бир топ маселелерди талкуулаганга мүмкүнчүлүк бар. Ошол эле эксперттер менен, аналитик талдоочулар менен дагы алардын пикирлерин угуп көрөлү. Жогоруда айтылгандай, бүгүнкү күндө Кыргызстанда өтө чоң өнөктүк, саясий өнөктүк шайлоо маселеси алдыда турат. Андан сырткары дагы мына COVID-19 оорусу, коронавирус оорусу дагы биротоло басылып, биз андан кутулдук деп айтууга али эрте. Андан бөлөк дагы бир топ маселелер бар. Мисалы, жогорку окуу жайлар, мектептер баардыгы мына азыр онлайн окуу деп ушундай окуу болуп атат. Бул дагы айрым ата-энелерди бир топ түйшүккө салды. Анткени ошол эле учурда жана интернет байланышы менен камсыз болбой калган учур болот экен. Каражат маселеси. Каражат, жанагындай телефон, компьютер, бир топ маселелер чыгып атат да. Анан жогоруда программанын башында дагы урмат кабарчы белгилеп кетпедиби кабарчыбыз? Балким айрым класстарды баягы башталгыч класстын окуучуларын аз-аздан кадимкисиндей окуу процессине киргизип кетсе, бул да бир топ жакшы натыйжасын берет деген үмүттө туралы. Андан сырткары дагы бир маселе ошол жана COVID-19 жөнүндө айтып атпайбызбы? Бул ооруну алдын алуу менен
биз көп нерсеге жетишебиз деп баардыгы эле айтып атышат. Алдын алуу деген бул эреже талаптарды сактоо, андан сырткары дарыгерлердин, адистердин, вирусологдордун айткандарынын баардыгын кадимкидей аткаруу. Биз аткарбай коюп дагы ооруну күчөтүүгөн учурдан өтпөдүкпү? Андан сырткары бул боюнча дарылоо, алдын алуу эле эмес, илимий багытта да бир топ аракеттерди көрүү маселеси турат. Бул боюнча дагы биз жарандар дагы жардам беришибиз керек го дейм. Сөзсүз түрдө. Элдер дагы бардык биздин мекендештер ушул нерсени туура түшүнүү менен кабыл алыш керек. Жана биздин өкмөт болобу, саламаттык сактоо министрлиги болобу, айтор бизге иштеп чыгып коюп берген талаптарын толук түрдө аткаруу бул ар бирибизге милдет. Жана сиз айткандай алдын алуу менен ушул ооруга бир каршы туруунун эң жакшы жолу ушул убакыт десек болот. Азыр убактыбыз деле болуп калды окшойт. Биз кезектеги жаңылыктар менен таанышалы. Азыр жаңылыктар менен таанышкандан кийин анан дагы бир биз негизги деп эсептелген тема боюнча сөзүбүздү улантсак окшойт. Жакшы болот. Анда дагы бир жолу ушул жаңылыктардын кийинки топтомун тааныштыралы. В эфире новости, у микрофона Эрмек Актанов. Задержан экс-министр здравоохранения Космоспек Чолпонбаев. Об этом сообщили пресс-службе ГСБ. Он подозревается в халатности и злоупотреблении должностным положением. Ранее финполиция возбудила уголовное дело по данному факту в отношении ответственных лиц Минздрава. Установлено, что руководящие лица Минздрава, злоупотребляя своим служебным положением, а также вопреки интересам народа и государства, заключили нерентабельный контракт на предоставление консультационных услуг, который нанес государственному бюджету ущерб на сумму около 9 миллионов сомов. 15 сентября по подозрению в совершении преступления, предусмотрено статьей 320 УК Кыргызской Республики, задержан экс-министр здравоохранения, говорится в сообщении. Рабочие группы правительственных делегаций Кыргызстана и Узбекистана по делимитации и демаркации кыргызско-узбекской госграницы провели встречи. Кыргызскую делегацию представляли специальный представитель правительства по приграничным вопросам Назирбек Бюрюбаев и директор Государственного агентства по земельным ресурсам Ханыбек Бутубаев. В ходе рабочих выездных встреч в Алабукинском и Ахсыйском районах Джалабадской области стороны осмотрели ряд несогласованных участков, а также участки, вошедшие в соглашение о кыргызско-узбекской государственной границе между Кыргызстаном и Узбекистаном от 5 сентября 2017 года. По итогам встреч стороны пришли к единому мнению по определенным вопросам, говорится в сообщении. Кыргызстанцы за рубежом, у которых истек срок действия паспорта, смогут проголосовать на выборах в парламент. Об этом сообщили пресс-службе Центр избиркома. Как отметили в Центре избиркоме, по данным Государственной регистрационной службы, срок действия общегражданского паспорта образца 2006 года, а также ID паспорта образца 2004 года временно продлен до 31 декабря 2020. Исключение паспорт гражданина Кыргызской республики, не достигшего 16-летнего возраста. Граждане Кыргызстана, находящиеся или пребывающие за пределами республики, могут обратиться в дипломатическое представительство или консульское учреждение для предоставления соответствующей отметки о продлении действия паспорта, срок действия которого истекает с 1 января по 30 декабря текущего года. Напомню, что за пределами Кыргызстана сформировано 44 избирательных участка. 19 сентября заканчивается срок регистрации списков избирателей. Кыргызстанцы за рубежом, не обнаружившие себя в списках, должны обратиться в дипломатические учреждения. Вопросы возобновления обучения школьников в традиционном формате, цифровизации, текущее состояние и перспективы развития системы образования обсудил президент Сооронбай Жээнбеков на онлайн-совещании с министром образования и науки Каныбеком Исаковым. Исаков озвучил предложение о планах по возобновлению обучения в школах при стабилизации эпидситуации на традиционной основе с октября. Президент Сооронбай Жээнбеков поддержал предложение, порекомендовав начать данный процесс поэтапно с начальных классов школ. Министр также сообщил о разработке проекта стратегии развития системы образования. Она вынесена на общественное обсуждение и сейчас находится на рассмотрении правительства. Кроме того, по его словам, в рамках цифровизации разработана информационная система управления образованием, которая охватывает все уровни системы. На сегодня в нее включены данные 1,5 миллиона студентов, преподавателей и воспитателей. Ежедневно в электронную базу вводится порядка 15 тысяч человек, а также информация об инфраструктуре учебных заведений.
корпуса здания общежития. Работу планируют завершить к 1 декабря, после чего база данных будет интегрирована в систему электронного межведомственного взаимодействия «Тюндюк». Исаков добавил, что для исключения человеческого фактора и коррупционных рисков была автоматизирована система выдачи зарплаты учителям. Это позволило устранить ошибки при расчете налоговых платежей и избавиться от коррупционных рисков. Министр рассказал о проведении приемной кампании в онлайн-формате, отборе на обучение в зарубежные вузы. По его словам, все экзамены прошли открыто, нареканий со стороны родителей нет. В этом году в вузы Венгрии поступили 75 человек, Белоруссии 10, Казахстана 5, Китая 70 и Латвии 5. Президент Сооронбай Жээнбеков с удовлетворением отметил позитивные нововведения в системе образования, в частности, по ее цифровизации. Все развитые страны мира активно внедряют передовые цифровые технологии в образовательную сферу. Необходимо их дальнейшее освоение и применение на практике. Реализация мер в данном направлении должна приостанавливаться. Сооронбай Жээнбеков также положительно отозвался об автоматизации процесса начисления зарплат учителям, что в свою очередь позволит исключить мертвые души и значительно сэкономить бюджетные средства. Он призвал проверить все школы страны на предмет выявления коррупционных схем при оплате заработной платы учителям. Между тем, в ближайшее время планируется открытие детсадов. В настоящее время частные детсады после проверки санитарных служб ведут работу. Государственные и муниципальные садики проверяются специальные комиссии, разрабатываются специальные алгоритмы, проводится предварительная дезинфекция. Соответствующее решение об открытии детских садов будет принято в ближайшее время. Об этом сказал премьер-министр. Работа школ, между тем, основная проблема, которая волнует граждан сегодня, сказал Кубатбек Буронов. Мы слышим, что обучение в дистанционном режиме не отвечает требованиям качества. В связи с этим в штабе рассматривается вопрос полного возобновления работы школы. По словам Буронова, сейчас рассматривается возможность открытия школ в октябре. Я думаю, если эпидситуация будет стабильной в конце сентября, то в октябре школы могут работать в прежнем режиме. В конце сентября мы можем точно сказать, откроются школы или нет. Также премьер добавил, что стабильность эпидситуации зависит не только от госорганов. Все граждане должны соблюдать санитарно-гигиенические нормы. Если эпидситуация будет стабильной, то у детей появится возможность учиться в прежнем режиме, отметил премьер-министр. Между тем, на сегодня в аптеках страны имеется достаточно лекарственных средств. Об этом сообщил также премьер-министр. Следующее поступление запланировано начиная с 15 сентября. По этому вопросу работают специалисты департамента лекарственного обеспечения Минздрава. Проводят работу с фармкомпаниями. Если количество какого-то лекарства будет уменьшаться, то фармкомпании будут уведомлены, отметил Кубатбек Буронов. Также в реанимационных отделениях больниц проводится работа по оснащению лекарствами. Попытка подкупа голосов является преступлением, сказал премьер-министр Кубатбек Буронов. Никому не давайте свой паспорт, голосование – это тайный процесс, ни у кого нет возможности заранее внести в базу данные, отметил он. По его словам, электронные урны будут работать только в день выборов 4 октября, только тогда голоса будут считаться. В день выборов избиратель вправе голосовать за кого хочет, никто не сможет узнать, за кого он голосовал. Это тайна. Вы должны голосовать своим сердцем, отметил премьер-министр. Между тем, в октябре размер пенсии после индексации увеличится на 7%. Об этом сообщил премьер-министр Кубатбек Буронов. По его словам, средний размер пенсии составит 6061 сом. 689 мың пенсионердің пенсиясын индексациялауға 827 миллион сом ақша қаражаты керектеледі. Бұл ақша қаражаты бар, бөлініп берілді. Бұйырса, мына 1 октябрдан баштап ушул маселе чечилип, октябрдың аяғы менен ноябрь айында, октябрь айы бойынша пенсияларды алғанда біздің пенсионерлеріміз бұл маселені өздері шешеді. Через открывшиеся пункты учета товаров за сутки импортеры ввезли в Кыргызстан более 300 тонн товаров. Об этом сообщает Государственная налоговой службе. Всего в настоящее время в Кыргызстане пункты учета товаров действуют близ 4 контрольно-пропускных пунктов, расположенных на кыргызско-казахстанском участке госграницы, в 2 международных аэропортах, а также на 5 железнодорожных станциях. В завершении выпуска прогноз погоды. По сообщению Кыргызгидромета, 16 сентября по Кыргызстану без осадков, температура воздуха в Чуйской долине 25-30, в Сусамырской до 25, в Таласской 24-29. В Баткенской, Ошской и Джалабадской областях воздух прогреется до 33, в Исакульской области 19-24, на Рынской 20-25.
В Чолпанате без осадков, ветер западный 4,9 метров в секунду, воздух прогреется до 19-21 градуса. В Бишкеке также осадков не ожидается, ветер западный 4,9 метров в секунду, температура воздуха 28-30 градусов. Штормовое предупреждение 17 сентября днем, 18-19 сентября ожидаются временами дожди, в горных районах переход дождя в снег, в высокогорных районах снег. В отдельных районах осадки интенсивные, ветер западный 4,9 с усилением до 20 метров в секунду. 18-19 сентября ожидается значительное понижение температуры воздуха. 20-21 сентября ночью в зоне земледелия Сыкульской, Нарынской области, в предгорных районах Чуйской области местами ожидаются заморозки до -2 градусов. Такая неустойчивая погода осложнит проведение сельхозработ, выпас, содержание скота на пастбищах, работу автотранспорта, предприятий связи, энергетических и коммунальных служб. Жаңылыктардын орусча чыгарылышы менен кесиптешибиз Эрмек Актанов тааныштырды. Ал эми азыр саат 7:39 өткөн учур. Биз болсо түз эфирден программабызды уланталы. Сиздер угуп жаткан таңкы бурулуш, студияда Талайгүл Чабдарова, Чыңгыз Рыскелдиев. Биз дагы кийинки темага өтөлү. Дагы бир маанилүү анан мындай көпчүлүктүн, коомчулуктун көңүлүн бурган маселелердин бири бул жогоруда Эрмек дагы баса белгилеп кетти. Мурдагы саламаттык сактоо министринин кармалышы болду. Жагымдуу жаңылык дагы эле айта кетели, жана пенсиянын көбөйүшү болуп атат. Анан дагы коомчулукта өтө көп талкуу жараткан, социалдык тармактарда да талкуу жараткан темалардын бири жана Кыргызстан Россияга кошулууну талкуулап жатат деген пикир болуп кетти окшойт. Бул боюнча ошол Москвада кыргыз диаспорасынын жетекчилеринин бири экен, мурдагы экс-элчи Райымкул Аттокуровдун Россиянын гезиттеринин бирине берген интервьюсунан улам ушул талкуу чыгып кетти да. Анан бирок буга Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлиги, Кыргыз Республикасынын Россиядагы элчилиги дагы расмий жоопторун берди. Бул пикир билдирген адам Россиянын жараны биринчиден, экинчиден ал өзүнүн жеке пикири катары өзүнүн оюн айтты деп. Анан бирок коомчулукта талкуу жараткандан кийин ар кимде ар кандай пикирлер дагы пайда болсо керек. Бирок эгемендүү Кыргызстандын жарандары бул боюнча пикирлери кандай экен? Чыңгыз, кызыгып көрдүңбү? Албетте кызыгып көрдүк. Эгемендүү Кыргызстандын жарандары бул пикирде кандай өңүттө ойлорун айтат экен деген суроону салып көрсөк, бардыгы тең биз өзүбүздүн эгемендүүлүгүбүздү сактап калууну аракетин көрүшүбүз керек дейт. Эч кандай кошулуунун кажети да жок, кереги да жок. Биз өзүбүздүн арабабызды өзүбүз сүйрөп кетебиз деген ана замандаштарыбыздан жооп алдык. Азыр анда ошол жоопторго кезек берели. Россиянын курамына кошулууга өзүбүз эгемендүү мамлекет болгондон кийин өзүбүздүн гимнибиз бар, туубуз бар, өзүбүздүн законубуз бар дегендей. Албетте биз Россия мамлекетине кошула турган болсок анда өзүбүздүн баалуулуктарыбызды жоготуп алып, ошо боюнча жок мамлекеттердин арасына кошулуп жок болуп кетүү коркунучунда калабыз да. Бул чечимди таптакыр эле туура эмес деп эсептейм. Анткени убагында биздин ата-бабаларыбыз ушул эгемендикти алыш үчүн канын төгүп, жанын берген. Ал эми азыр дүйнөдө канчадаган бизден да көп элдер бар. Алар эгемендикти ала албай жүрөт. Ошондуктан бул чечим таптакыр туура эмес. Жана биз анча-мынча кишилердин ойлоруна кошулуп, аны талкуулай бергенибиз дагы туура эмес болуп калат. Азыркы коомдо бул жаңылыктан чыкканы менимче бул маңкуртчулук эле болуш керек. Бул эң туура эмес пикир, бир жалган маалыматтар таратылды деп ойлойм. Анткени эгемендүүлүк шайлоо күчөп турган мезгилде кыргыздардын каны кайнап келечек тууралуу ойлоп турган учурда мындай жаңылыктын чыгышы эле бул болгону провокация, кандайдыр бир коомчулукта кандайдыр башаламандыкты жаратуу аракеттери болуш керек. Буга да бир күчтөр себепкер болуш керек. Мен бул жаңылыкка ишенбейм. Мындай такыр тарыхта болбойт деген үмүтүбүз бар да. Албетте бул маселеге каршымын. Дегенде кыргыздар илгертен улуу журт болгон. Эгер азыр ошо орустарга кошула турган болсок, башка бир бөтөн элге баш ийип жашаганды мен элестете албайм. Андыктан ушул маселеге каршымын.
жакшы пикирлер экен, бирок ошол эле учурда Россия менен кызматташуунун дагы бүгүнкү күнгө ылайык тең ата, эгемендүү өлкө катары мындай өз ара кызматташуунун жолжобосу бар да. Анткени биз башка өлкөлөр менен өз ара кызматташпай туруп, социалдык, экономикалык бир топ көйгөйлөрүбүздү чече албайбыз. Анткени ааламдашуу, глобализация деп атабыз. Ошол эле учурда бирок өз алдынча эгемендүү мамлекет катары кызматташуунун жаңы тепкичтерине көтөрүлсөк, бул бир топ биздин өлкө үчүн дагы пайда алып келет деген. Туура айтасыз. Бул боюнча биз дагы ой пикирлерди дагы угуп көрөлү. Азыр биз менен байланышта тарыхчы, окумуштуу Кыяс Молдокасымов агайга байланышка чыгып, ал кишинин дагы ушул боюнча пикирин угалы. Анткени бул Кыяс Сатарович Молдокасымов агайыбыз дагы өзүңүздөр билесиздер, бардыгыбызга белгилүү болгондой, ошол тарыхыбызды иликтеп, изилдеп жүргөн жарандардын бири да. Ооба. Агайдын пикирин уксак. Кыяс Сатарович, саламатсызбы? Жакшы. Кутман таңыңыз менен. Кутман таң. Мына биз ушул Кыргызстан Россияга кошулууну талкуулап жатат деген биздин бир жарандын Россия гезиттерине берген интервьюсу бир топ талкуу жаратып кетпедиби? Анан ошону менен катар эле Россиядагы биздин Кыргыз Республикасынын элчилиги, Тышкы иштер министрлиги өзлөрүнүн бир расмий жоопторун дагы беришти. Анан деги эле тарыхчы, окумуштуу катары, кыргыз тарыхын изилдеп жүргөн илимпоз катары сиз буга кандай карайсыз? Албетте, азыр Кыргызстанга карата, Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө карата ар кандай көз караштар эмнегедир көбүрөөк айтыла баштады. Себеби кыргыз интеллигенциясынын арасында мейли Россиянын аймагында болсун, мейли азыркы Кыргызстандын аймагында болсун, өз мекенине ушу мекенчилдик мамиле солгундап кетти. Каалаган учурунда өз мекенин сатууга даярдар чыкты. Өз партиясын сатып, башка партияга өтүп кеткендер чыгып атат. Ал эми Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө доо кетиргенге эч кимдин акысы жок. Мурдакы Россиядагы Кыргызстандын элчиси, азыр Кыргызстандын жараны, бул Кыргызстанда ушундай маселе талкууланып жатат. Кыргызстан Россияга кошулуу маселеси деп айткандыгы бул өтө эле аша чапкандык. Эгер ал өзүнүн жеке пикири болсо дагы, же Россиядагы кыргыздардын кыргыз диаспорасынын жетекчиси болсо дагы бул өтө аша чапкандык. Анын үстүнө ал Кыргызстандын мурдакы ушул элчиси, буга өтө кечиримсиз. Ал эми ошол Кыргызстан өз мезгилинде Россиянын курамында Кара Кыргыз автономиялуу облусу болуп турган мезгилде ошол мезгилдеги кыргыз саясий элитасынын өкүлдөрү өзгөчө 26 жаштан баштап Кара Кыргыз автономиялуу облусунун Кыргыз АСРнын өкмөтүн жетектеген Жусуп Абдырахманов. Биз өз алдынча союздук республикага айланышыбыз керек. Биз Россиянын курамынан чыгып, өзүнчө союздук республика курамына ушундай бир макамына жетишибиз керек деп канчалаган бир аракеттерди жасап отуруп, мына 36-жылы союздук республика айланган. Ал эми 91-жылы ушундай бир тарыхый шарт жагдай болуп, биз эгемендүүлүгүбүздү алдык. Эгемендүүлүк деген өзү бул кыргыз элинин ушундай бир кылымдар бою эңсеп келген, өзгөчө күрөшүп келген, азаттык үчүн күрөшүп келген, өзүнчө бир эңсөөсү болгон, каалоосу болгон. Ошого жеткенибизге биз ар дайым мына тарыхый окуяларды салыштырып да карап келебиз. Себеби падышалык Россиянын мезгилинде кыргыздар өз жерине ээлик кылбай, өз жеринде жашоо укугунан ажырап калган мезгил болгон. Өз мамлекеттүүлүгүнө ээ болбой келген ичемдеген элдер бар. Мына ошондой бир шартта караганда, ошол Кыргызстанда дагы, анан ошол азыр Россияда да сөз болуп аткан бул маселе өтө бир чыккынчылык, өз элине жасаган бир наадандык деп эсептесе болот.
Ошол эле учурда элчилик дагы, Тышкы иштер министрлиги дагы өздөрүнүн пикирин, расмий позициясын билдирип атат. Мына Кыргызстан көз карандысыз, эгемендүү мамлекет, эл аралык укуктун субъектиси жана эл аралык мамилелердин толук кандуу катышуучусу деп. Андан сырткары өзүңүз дагы билесиз, Кыргызстанды канчалаган өлкөлөр дүйнө жүзүндө эгемендүү Кыргызстан катары тааныганда, анан ошол башка өлкөлөр менен өз ара кызматташуунун жаңы тепкичине көтөрүлүү, ошол эле Россия менен тең ата, эгемендүү өлкө катары кызматташуунун жаңы жолдорун деле тапсак болот да, мисалы табылып да атат десек болобу? Албетте, бүгүнкү күндө сөз түрдө табышыбыз керек. Эгемендүүлүгүбүздү биз ар дайым коргошубуз керек. Коргоп өнүктүрүүдө биз ошондой бир тышкы саясатыбызды ушундай эгемендүү макамыбызда улантышыбыз керек. Биз ачыгын айтканда азыр экономикалык жактан ушул көп жактан биз көз карандылыгыбыз жылдан жылга артып бара жатат. Тышкы карыздарыбыз көбөйгөн сайын айрым бир учурда бир ушундай бир эгемендүүлүккө коркунуч жаралбайбы деген маселе дайыма ушундай бир маселе каралып келе жатат. Биз мына Евразия сериктештигинде Баажы союзуна киргенде дагы кандайдыр бир эркинирээк аракеттерди жасайбыз деген бир аракет менен киргенбиз. Бирок бүгүнкү күндө ал дагы Кыргызстандын кызыкчылыгына бир топ мындай бир доо кетирген бир жагдайды жаратып атат. Ошондой эле биз баягы Кыргызстан азыр мына Россияга газ боюнча, нефть боюнча өтө эле бир көз каранды абалдабыз. Ошол эле учурда Кыргызстанга газдын баасы Евросоюзга сатканга караганда, Европа өлкөлөрүнө сатканда бир нече эсеге жок дегенде 2 эсеге кымбат экендигин да көрүп атабыз. Ошон үчүн алар менен дайыма ушундай бир мамиле жүргүзүүдө дайыма тең укуктуу эгемен өлкөнүн кызыкчылыгында ушундай бир сүйлөшүшүбүз керек. Биздин бүгүнкү күндөгү Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин бул мындай бир билдирүүсү албетте эми мурдакы элчи болуп анан Кыргызстанда Россиянын курамына кирүү маселеси талкууланып жатат дегенден кийин акылга сыйбаган нерсе бул. Сөз түрдө айтылыш керек болчу. Бир мезгилде баягы Шалжан Жигитов баягы ирония менен бир айтканы бар. Японияга же Америкага Кыргызстан ушундай бир согуш ачалы дагы анан кийин тез эле кайра багынып туруп биз силердин курамыңарга кирдик деп туруп ошолордун курамына кирип албайлыбы деп баягы бир ирония менен айтканын бүгүнкү күндө мындай бир чын пейилден айтканга болбойт. Өткөндө эле бир Кыргызстандагы профессор дагы ошо биз ошо Россиянын эле курамына кирип алганыбыз оң деп бир жерде отуруп дагы өзүнүн пикирин балп этирип айтып койгон экен. Бул өтө бир кыргыздар үчүн оор тийген. Ошон үчүн бир ойноп сүйлөсөң дагы ойлоп сүйлө деген кыргызда сөз бекеринен айтылбайт. Рахмат сизге, урматтуу угармандарыбыз. Биз сиздерге дагы бир жолу тааныштырып коелу. Биз менен байланышта болуп, бул боюнча пикирин билдирген тарыхчы, окумуштуу Молдокасымов Кыяз Сатарович болду. Ыраазычылык билдиребиз. Биз сөзүбүздү уланта берели. Албетте мына тарыхчы, окумуштуулардын илимий чөйрөдөгү, илимий интеллигенциянын өкүлүнүн пикири болду Чыңгыз. Ал эми жаштардын дагы пикирин уктук. Демек, Кыргызстан өз алдынча эгемендүү мамлекет катары гана бүгүнкү күндө ошол башка өлкөлөр менен тең ата кызматташуу мүмкүнчүлүгүн пайдаланышы керек. Анан жана расмий позициясын билдирди деп атпайбызбы? Тышкы иштер министрлиги, элчилик. Ошол биз ушул нерсени эсибизден чыгарбашыбыз керек экен. Кыргызстан көз карандысыз эгемендүү мамлекет, эл аралык укуктун субъектиси жана эл аралык мамилелердин толук кандуу катышуучусу. Кыргызстандын баш мыйзамына ылайык орус тили мамлекеттик эмес, расмий тил болуп саналат. Кыргызстандын жетекчилиги мамлекеттин эгемендүүлүгүн, аймактык бүтүндүгүн, улуттук кызыкчылыктарын коргоо боюнча бекем саясий багыттагы иш алып барып жаткандыгын өзгөчө белгилейбиз деп билдирип атат. Ошол эле Россия менен кызматташуунун жакшы жактарын дагы белгилей кетишибиз керек. Бардыгыбыз эле билип калбадыкпы, жанагы биздин эмгек мигранттары Россияда башка өлкөлөргө караганда көбүрөөк. Соңку күндөрдө биз замандаштарыбыздан, эже сиңдилерибизден, тааныштарыбыздан көп эле угуп жатабыз. Кыргызстандын жарандарына, Кыргызстандан барган мигранттарга Россияда мамиле
жакшы экендигин көпчүлүгү белгилешет го. Ишеним дагы чоң экендиги жана жумушунун так аткаруу жагында дагы аларга болгон баягы ишеним өтө чоң экендиги айтылып келет. Эми бул дагы бир чети сүйүндүрөт, бирок ошентсе дагы эгемен Кыргызстандын жарандары эч жакка кетпей өз мамлекетинде иштесе деген тилекти дагы ойлойт экенсиң. Анан бир суроо жаралат экен, ушул эл пикирин да угуп көрүп, балким азыркы кездеги мына ушул шайлоонун ар кандай ар багыттагы оюндары жүрүп аткан учурда бул дагы кандайдыр бир күчтөрдүн бир провокациялык жолдогу маалыматы болдубу деген дагы пикир жаралып кетет экен. Ар кандай жагдайлар бар, бирок биз эң негизги маселе баягы ушундай сөздөр айтылса эле кооз сөздөр сүйлөп атышат, анан аябай бир кыялдар деп айтышат го, бирок биз ага эч качан алдырбашыбыз керек. Ар бирибиздин жүрөгүбүздө Кыргызстан эгемендүү мамлекет, мен өлкөмдүн патриотумун деген сезим болуш керек да. Мисалы биз мамлекеттин бүтүндүгүн, балдардын, жаштардын келечегин, алар бир бүтүн бүлүнбөгөн мамлекетте жашай тургандыгы үчүн кам көрүшүбүз керек. Анда жашаган көп улуттуу эл ынтымактуу болуш керек деген. Мисалы айрым учурда муну кооз сөздөр, анан кыялданган сөздөр дешет. Бирок бул чындыгына келгенде өтө маанилүү экендигин соңку жашоо турмушубуз көрсөтүп атат. Башка өлкөлөрдүн керек болсо жанагы өздөрүнүн бир бизден калктын саны бизден көп болуп туруп мамлекети жок жүргөндөрдүн элдердин дагы мисалы көрсөтүп атпайбы, бизге өтө керек экендигин. Ооба. Анан жакшы сөз бар го, мамлекет мага эмне кылды эмес, мен мамлекетке эмне кылдым деп жашаш керек деген. Кытай Эл Республикасында ушул түшүнүк абдан баягы ар бир адамдын жүрөгүнөн дагы, ой туюмунан дагы, акыл эсинен дагы абдан түнөк тапкан экен. Маселен, көчө шыпырган эле баягы шыпыргычы адамы, тазалык кызматындагы адамы журналисттин суроосуна жооп берип атат. Сиз өзүңүздүн ишиңизге канааттанасызбы десе, ал айтып атат дейт, мен ушул ишиме ушундай берилип жазайм, себеби менин мамлекетиме келген башка улуттун, башка өлкөнүн жарандары ушул мен шыпырган жерден Кытай таза экен, бул шаар аябай таза шаар турбайбы деп мындай бир кубануу менен, сүйүнүү менен басып өтөт. Мен демек бул ишимди ушундай берилүү менен кылам деп айткан. Дагы бир өтө маанилүү нерсе да, бүгүнкү күндө биз социалдык тармактар аркылуу бир нерсе болсо, дүйнөнүн кайсы бир бурчунда тез эле бизге жетип атпайбы? Анан биздин ошол Кыргыздын уул кыздарынын башка өлкөлөрдө көрсөтүп жаткан жакшы жактары дагы аябай сыймыктанууга татыктуу да. Мисалы ошол эле жанагы Россияда, анын шаарларында кар картаңдарга жардам берип аткан, волонтерлук кылып аткан, капыстан келген кырсыктарда башка өлкөнүн элдерине, башка улут дебей, бөлүнбөй, аларга өз өмүрүн тобокелге салып жардам берип аткан, ушундай бир сонун кыргыздын уул кыздары, жигиттери мындай сыймыктана турган иш аракеттерди көрүп жаткандыгы бүгүнкү күндө баардыгыбызды сыймыктандырат. Анткени андайлар биздин айрыкча ошол сыртта иштеп, эмгектенип жүргөн эмгек мигранттарынан көбүрөөк чыгып атат. Бул бир жагы. Экинчи жагы бул дагы бир жагдай, абдан билимдүү биздин жаштар дагы көп. Алар Кыргызстандын атын чыгарып атат, Кыргызстандын туусун желбиретип атат, кыргызстандык деген мындай атты алып жүрүп атышат. Абдан мыкты иштеп, дүйнөлүк атагы бар компанияларда, корпорацияларда иштеген биздин эмне деген сонун уул кыздарыбыз, окумуштуулар, дарыгерлер жаштыгына карабай дүйнө багынтып жүргөндөр абдан көп. Бул дагы Кыргызстан үчүн чоң сыймык да. Мисалы жакында эле Жапониядан дизайнерлик кесип боюнча бир кыздын бир өтө чоң ийгиликке жеткендиги жана ошол Жапония элин өзүнө багындыргандыгы интернет айдыңында тарады. Абдан аны көрүп туруп дагы сыймыктанасың, сүйүнөсүң. Мына ушундай ийгиликтүү жаштар көп чынында. Мындай жаштар көбүрөөк болсо деген бизде баардыгыбызда эле ушундай ниет бар. Анан таңкы бурулушубуздун дагы бир негизги темаларын биз иштин жүрүшүндө дагы тандап алып, дагы бир теманы эксперттер менен бирге талкуулап көрсөк, ага чейин мына бир аз убакыттан кийин биз жаңылыктарга кезек беребиз. Аба ырайы тууралуу маалыматтар улам байма-бай жанатан бери айтылып атат. Чыңгыз, байкадыңбы, жуманын аягында эмнегедир аба ырайы муздайт окшойт. Бул дагы бир күздүн өзүнүн кандайдыр бир белгиси десек болот. Күтүүсүз белектер болот эмес. Жаз менен күздүн аба ырайын түшүнүп болбойт. Эми жаз жаш баладай болсо, күз мына ошол эле учурда ал дагы ошол жазга окшоп
бат өзгөрүп турган мүнөзгө эмеспи? Анан ошонун эле бир бөлүгү деп кабыл алабыз го? Ооба. Анан калса азыр мына биздин жерлерде, аймактарда биздин дыйкандар, фермерлер баардыгы, малчылар малдарын жайлоодон айдап келип атат, күзгү түшүмдөрүн чогултуп, жыйнап, өткөрүү менен алек болуп атат. Иши кылып көздүн күрөшү катуу жүрүп атат азыр ушул тапта. Анан аба ырайынын ушундай күтүүсүз бир өзгөрүп кеткен учурларына чейин жетишип калып биздин дыйкандар, биздин туугандарыбыз дегендей ошол күзгү оруп жыйуу иштерин ийгиликтүү аяктап алса деп туралы. Анткени күз мезгилинде жыйналган түшүм кышы бою биздин элибизди багып чыгат эмеспи? Албетте. Мына ушул кыштын камын жазда көр деп коет. Негизи жазында эккен нерсени күзүндө жыйнап алып, албетте кышка жазда камынган менен күздө даярданат экенбиз. Мына ушул түшүм берекелүү болсун дейли. Азыр бир аз убакыттан кийин же убактыбыз болуп калдыбы? Жаңылыктарга кезек берет окшойбуз, Ооба, жаңылыктардын дагы кийинки чыгарылышында албетте азыркы кездеги актуалдуу болуп аткан маалыматтар бар. Бул тууралуу дагы кененирээк маалыматтарды берсек. Ал эми сиздер, урматтуу радио угармандар, урматтуу Facebook пайдалануучулар, биздин таңкы бурулуш менен бирге болуңуздар. Бүгүн алгачкы чыгарылышыбыз. Мындан ары дагы кемчиликтерибизди толуктап, сиздер каалаган, сиздердин көксөөңүздөрдөгү, көйгөйүңүздөрдөгү суроолорго жооп тапканга аракет кылабыз. Андан сырткары коомдогу, өлкөдөгү, эл арасындагы болуп жаткан өтө кызыктуу деген, маанилүү деген жаңылыктарды, маалыматтарды ошол эксперттер, талдоочулар менен бирге сиздерге кененирээк түшүндүрүп, жеткирип турганга аракетибизди көрмөкчүбүз. Ал эми бүгүн биринчи чыгарылыш болуп атат. Дагы сиздерден ой пикирлерди, сунуштарды дагы кабыл алабыз. Ооба, эл ичинде көп нерсе айтылат эмеспи? Балким сиздерден дагы ушул программаны толуктоо үчүн, дагы таасирин арттыруу үчүн жакшы пикирлер айтылып калар, аны дагы күтөлү. Ал эми азыр болсо жаңылыкка кезек берели. Урматтуу радиочулар, биринчи маалымат радиосу төз эфирде үзүктүрлөнүп атат. Назарыңыздарда кабарлардын кезектеги чыгарылышы, студияда Бакыт Тапаев. 1-октябрдан тарта пенсияга өт. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов маалымат жыйында билдирди. Өкмөт башчы билдиргендей, пенсиянын базалык бөлүгүн 107%га өсүшү же 100 сомго индексациялоо кылуу каралууда. Индексациялоонун жыйынтыгы менен пенсиялардын өлчөмдөрү орто эсеп менен 107%га өсөт. Же болбосо 7%га өсөт десек болот. Пенсиянын орточо өлчөмү 6061 сомду түзөт. Бул жыл сайын жасалып келе жаткан жумуштар. Акыркы мезгилде атайын бул бекитилген документ бар. Ошонун негизинде мына быйыл дагы коронавирустун шартына карабастан биздин пенсионерлерди, биздин аталарды, апаларды колдоо иретинде ушул ишке дагы атайын каражаттар бөлүнүп, индексация маселесин дагы эстен чыгарбай жасадык. Анын шартында мына пенсиянын орточо өлчөмү жогорулап жатат. Жалпысынан 689 миң пенсионердин пенсиясын индексациялоого 827 миллион сом акча каражаты керектелет. Бул акча каражаты бар, бөлүнүп берилди. Октябрдын аягы менен ноябрь айында, октябрь айы боюнча пенсияларды алганда биздин пенсионерлерибиз бул маселени өздөрү сезишет. Республикалык бюджетте пенсиянын базалык бөлүгүнө 75,2 миллион сом бөлүнүп берилди. Пенсиялык фонддон пенсиялардын камсыздандыруу бөлүктөрүнө 752,6 миллион сом акча каражаты бөлүнүп берилди. Шайлоо бюллетендерин учкун ачык акционердик коому даярдайт. Бул тууралуу БШКнын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык чечим 15 сентябрдагы БШКнын жыйынында кабыл алынган. Борбордук комиссиясы парламенттик шайлоого чыгымдардын кошумча системасын бекитти. Маалыматка ылайык бүгүнкү жыйында шайлоону даярдоого жана өткөрүүгө чыгымдардын системасын бекитүү жөнүндө токтомго өзгөртүүлөр киргизилип, жогорку кеңештин депутаттарын шайлоону даярдоого жана өткөрүүгө чыгымдардын кошумча сметасын 729.800 сом суммасында бекитти.
Эпидемиологиялык кырдаал турукташса октябрь айынан тартып мектептерде салттуу негизде билим берүүнү жандандыруу пландаштырылып жатат. Бул тууралуу билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков президент Сооронбай Жээнбеков өткөргөн онлайн кеңешмеде билдирди. Мамлекет башчы жакынкы аралыкта салттуу тартипте билим берүү процессин жандандыруу сунушун колдоп, аны башталгыч класстардан этабы менен бошотууну сунуштады. Баштоону эске салса, президент 15 сентябрда билим берүү жана илим министри менен онлайн кеңешме өткөрүп, билим берүү системасынын өнүктүрүүнүн учурдагы абалы жана келечеги, анын санариптештирүү иштери талкууланды. Бала бакчаларда ачуу боюнча чечим жакынкы арада кабыл алынат. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов брифингде билдирди. Маселе республикалык штабта каралууда. Атайын комиссия бардык райондордогу мектепке чейинки билим берүү мекемелеринин санитардык нормалардын сакталышына текшерүүдө. Республикалык штабта бала бакчалардын санитардык талаптарды сактоо менен ачуу мүмкүнчүлүгү каралып жатат. Коронавирус инфекциясынын жайылуусу күчөгөн убакта бардык бала бакчалар жабылган. Азыркы учурда жеке менчик бала бакчалар санэпидем көзөмөлдөө борборлорунун макулдугу менен кээ бирөөлөрү иштеп жатышат. Мамлекеттик жана муниципалдык бала бакчалар ар бир райондо, шаарда атайын түзүлгөн комиссия тарабынан текшерилип, бала бакчалардын ачылышы жөнүндө жакынкы күндөрдө тиешелүү чечимдер кабыл алынат. Ал үчүн атайын колдонмолор, алгоритмдер түзүлүп, ошол бала бакчанын иштөөсү боюнча шарттарга ким жооп бере турган болсо, кайсы бала бакча ошолорду ишке киргизүү боюнча сайын иш чаралар жүргүзүлөт. Андан сырткары азыркы мезгилде ошол алдын ала дезинфекциялоо иштери да жүргүзүү боюнча тапшырмалар берилди. Бул үчүн бир эле мамлекеттик кызматтар эмес, жалпы элибиз чара көрүшүбүз керек. Бизде эпидемиологиялык кырдаалдын жакшы сакталып турушуна баарыбыздын тиешебиз бар. Ошондуктан айтылган эрежелерди так сактоо менен санитардык гигиеналык нормаларды, эпидемиологиялык нормаларды так сактап тура турган болсок, биздеги мына эпидемиологиялык кырдаал жакшы турса, бул иштерди биз тез аранын ичинде карап, ишке киргизүүгө мурдагыдай шарттарда биздин балдарыбыз бири-бири менен көрүшүп иштеген шарттарга алып келгенге мүмкүнчүлүк түзүлөт деп ойлойбуз. Ошого байланыштуу баарыңыздардан сураныч, ошол маселелерге көңүл коюу менен карасаңыздар. Бүгүн 16 сентябрга карата дүйнөдө коронавирус жуктуруп алгандардын саны 29.425.000 ашты. Анын ичинен 19.970.967 бейтап айыгып чыкты. Тилекке каршы 931.454 адам каза болду. Коронавирус эң көп катталган АКШда жалпы 6.603.000ден ашык кишиден коронавирус аныкталып, 195.000ден көбү каза болсо, 2 миллиондон ашыгы айыгып чыкты. Индияда коронавирус 4.930.000 адамдан аныкталды. Бразилияда 4.345.000ден ашык киши вируска кабылган. Тажикстанда 2600ден ашык адамга санитардык гигиеналык нормаларды сактабагандыгы үчүн айыппул салынды. Бул тууралуу жергиликтүү басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, бийлик мындай талаптарды коронавирустун жайылышын алдын алуу үчүн киргизген. Айыппул салынгандардын көпчүлүгү коомдук транспортто, базарларда жана дүкөндөрдө бет капсыз жүргөндөр экендиги белгиленди. Бет кап тагынбагандыгы 116 соманиден 290 соманияга чейин айыппул салынат. Болжол менен $29. Ал эми кооптуу жугуштуу оорулардын жайылышына себепкер болгондор үчүн 2 жылдан 5 жылга чейин мөөнөткүнөн эркинен ажыратуу түрүндө жаза, эгерде мыйзам бузуу кайталанса 5 жылдан 10 жылга чейин эркинен ажыратылат деп айтылат маалыматта. Кыргызстанда күзгү мөөнөттүү аскер кызматына жана альтернативдик кызматтарга чакыруу иштери жүрүп жатат. 15 сентябрдан тарта Ички иштер министрлигинин ички коопсуздук аскер кызматынын аскер бөлүктөрүндө мөөнөттүү аскер кызматын өтөө үчүн жаш жоопкерлерди кабыл алуу башталды. Жаңы чакырылгандар аймактардагы аскер комиссариаттарында тийиштүү комиссиялардын текшерүүсүнөн, анын ичинде медициналык кароодон өтүшкөн. Ошондой эле 1 ай ичинде жаш жоопкерлер курсунан өтүшөт. Даярдоо курсу аяктагандан кийин ар бир жоокер ант берип бөлүктөргө бөлүштүрүлөт. 15 сентябрдан тарта Бишкек-Баткен-Бишкек багыты боюнча аба каттамдар жанданды. Маалыматка ылайык, алгачкы каттамда Бишкектен Баткенге 94 жүргүнчү учуп келсе, Баткенден Борборго 86 жаран учуп кетти. Учурда Баткен-Бишкек аба каттамы боюнча билеттер 3500 сомдон 4200 сомго чейин сатылып жатат. Каттамдар жумасына бир жолу шейшемби күнү жүргүзүлөт. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаал башталгандыгына байланыштуу ички каттамдар үстүбүздөгү жылдын 25 мартынан баштап убактылуу токтотулган.
Бүгүндөн тарта дыйкан кара кече жолун тазалоо үчүн атайын техникалар өзүшүн баштайт. Маалыматка ылайык өзгөчө кырдаалдар министри Замирбек Аскаров дыйкан кара кече унаа жолундагы абалды жөнгө салуу үчүн аталган аймакта жүрөт. Учурда көмүр ташуучу унаалар Соң-Көл тараптагы жол аркылуу жүрүп жатат. Жер көчкүдөн жабылып калган дыйкан кара кече унаа жолунда тазалоо иштерин жүргүзүп жатканы маалымдалган. Көчкүдөн жабыркагандар болгон эмес. Мурдагы саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев чалакылык жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалангандыгы үчүн шектелип кармалды. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматына биринчи радиого билдиришкендей шектүү кызмат абалын кыянаттык менен пайдаланып, ошондой эле элдин жана мамлекеттин кызыкчылыгына каршы консультациялык кызмат көрсөтүүлөргө контракт түзүлгөндүгү аныкталды. Ал мамлекеттик бюджетке 9 миллион сомго жакын суммада зыян келтирген. Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Кубанычбек Өмүрөлиев Түрксойдун Чыңгыз Айтматов медали менен сыйланды. Бул тууралуу Түрксойдун маалымат кызматы билдирет. Элчиге медалды Түрк маданияты эл аралык уюму Түрксойдун баш катчысы Дүйсен Касиинов тапшырды. Салтанатка Кыргызстандын Түрксойдогу өкүлү Кожогелди Култеген, Кыргыз Республикасынын Түркиядагы элчисинин кеңешчиси Айбек Акаев катышты. Синоптиктердин бүгүнкү күнгөргөн маалыматы менен таанышуулаңыздар. Бүгүн Чүй облусунда абанын температурасы 25-30, Таласта абанын температурасы 24-29 градуска чейин жогоруласа, Ош, Жалал-Абад жана Баткен областарында 28-33 градус ысык болушу күтүлүүдө. Ысык-Көл областында 19-24, Нарында 20-25 градус жылуу. Бүгүн Бишкек шаарында жаан-чачын күтүлбөйт, абанын температурасы 28-30 градуска барабар. Шайлоо 2020. Биримдик демократиялык социализм Евразиялык тандоо партиясы. Биримдик Кыргызстан Евразиянын жүрөгү. Качан элеңсеген бийликти көпчүлүк көксөгөн, өркүндөгөн өлкөбүздү көрөбүз. Качан карапайым калкыбызга көңүл беребиз, качан камкордук көрөбүз. Кайрадан добуш сатылса, күнөөнү кимден көрөбүз? Өлкөнүн камын көрөбүз. Өлкөнүн камын качан көрөбүз? Добушуңду сатпа кыргызым, намысыңды сакта кыргызым. Шайлоо 2020. 8 саат 10 мүнөт. Ал эми таңкы бурулуш программасы түз эфирде өз кызматын алда карай улантат. Соңку маалыматтарды карап көрсөк, бир топтагы бир жаңы маалыматтар чыгып аткан экен. Чыңгыз, эмнени байкадың? Өкүнүчтүү дагы бир маалыматы бул биздин Улуу Памирдеги боордошторубуздан чыккан коронавирустун аныктамалары болгон экен. 100дөй кишиден чыккан экен бүгүнкү күндө. Улуу Памирде жашаган. Улуу Памир айылынын башчысы Эйюпхан Ватансевер мына ушундай маалымат билдирген. Айылда 40тай айыл коргоочусунан коронавирус тастыкталып, жалпы жонунан 100дөй кишиден аныкталган экен. Азыр вирус жуктуруп алгандарды райондон акысыз дарыларды алып келип дарылап жатышкан экен. Ал эми жаштар жеңил эле өткөрүп атат. Азырынча Кудайга шүгүр ооруп алдагы бейтаптарыбыз жок деген маалыматты берген. Айыгып кетишсин. Улуу Памирдеги биздин боордоштордун ден соолугун, саламаттыгын тилейли. Ал эми биздин Кыргызстанда болсо өтө чоң саясий өнөктүк бул шайлоо болуп атпайбы? Шайлоо бүгүнкү күндө кары жаш баарыбызды кызыктырып, бир чети үгүт иштери абдан кызуу жүрүп атпайбы? Көрүп атпайсың? Кызуу жүрүп, анан биздин ушул кайсы партия эмнеге жөндөмдүү экен, ким эмне деп атат, кайсы партиянын катарында кандай талапкерлер бар экен деп кызыгуу абдан көп болуп атат. Кары жаш дебей, Кыргызстандын булуң бурчуна чейин анан калса ошол үгүт иштерин жүргүзгөн партия өкүлдөрү өздөрүнүн бардык болгон күч аракетин мыкты экендигин көрсөткөнгө аракет көрүп жүрүшөт. Бирок ошол эле учурда дагы бир маселе ошол үгүт иштерин жүргүзүүдө, шайлоо процессин өткөрүүдө Кыргызстандын мыйзамдары бар да. Анан ошол мыйзамдарга каршы келген учурларда көп кездешип калып атат. Мисалы, кече жакында эле Борбордук шайлоо комиссиясы ошол парламенттик шайлоого аттанган Кыргызстан партиясына ошол жанагы балага сүйүнчү бергенин сындап, ошол туура эмес эрежеге
берүүгө туура келбей калды деп атайын эскертүү берип кетти. Анткени балдардын сүрөттөрүн пайдаланып же болбосо шайлоодо ошол жашы жете элек балдарды пайдалануу бул ошо эреже талаптарга туура келбейт экен да. Андан сырткары бул жолку шайлоодо дагы бир өтө чоң өзгөчөлүк бар. Чыңгыз, аны баарыбыз эле билет болушубуз керек. Жана добуш сатып алуу деген. Ушул боюнча мыйзамга дагы ооба, жоопкерчиликке тартылат да. Бул биздин жарандарыбыздын баардыгы эле билет болуш керек. Азыр маалыматтар байма-бай, тез берилип атпайбы? Шайлоодо добушуңду сатсаң дагы, добуш сатып алсаң дагы жоопкерчиликке тартыласың деген бизде мыйзам менен чектелген атайын жоопкерчилик каралган. Кандай жазага тартылат деген суроо жаралса, маселен 220 000 сомдон 260 000 сомго чейин айыппул салынышы мүмкүн, же болбосо 2,5 жылга эркинен ажыратылышы мүмкүн. Бул чоң жоопкерчилик да бул. Өтө чоң жоопкерчилик. 2000 сом алып, добушубузду сатабыз деп атып, 220 000 сом же 260 000 сом айыппул төлөп калуудан сактаныңыздар. Жалпы угармандарга дагы биз ушул боюнча кененирээк дагы маалымат бергенге аракет кылалы. Анткени азыр добуш сатылат, анан добушун сатат, анан 2000 сомдон таратып жүрөт, анан 5000 сомдон таратып жүрөт деп аны көргөнү деле, көрбөгөнү деле талкуулап айтып атпайбызбы? Бирок бул эгер ошондой факты катталса, кадимкидей мыйзам чегинде жоопкерчилиги бар экендигин дагы бир жолу биз жарандарыбызга эскертип кетели. Анан добуш сатып алуунун дагы башкача жолдору дагы айтыла баштады. Бүгүнкү күндө ошол талапкерлер жерлерге, аймактарды кыдырганда барып, ар кандай убадаларды беришет да. Мисалы, тигил айылдан бул айылга же айылдан райондун борборуна каттаган жолду мен оңдотуп берем дегендер болот. Бул айылда суу чыгарып берем дегендер болот. Спорт зал салып берем. ФАП куруп беребиз, спорт зал куруп беребиз, мектепти оңдотуп беребиз. Мунун баардыгы эле таза суу чыгарып беребиз деп атышат да. Бул мындайча айтканда ошол добуш сатуунун, добуш сатып алуунун эле дагы бир жолу болуп калып атпайбы? Ооба. Бул болгону айылдын, элин көңүлүн өзүнө буруп алып, биз сиздерге жардам беребиз деген бир жакшы жол менен ошол добушту сатып алып атабыз деп нар жагында бир кыйтыр ой жаткандыгын дагы айтсак болот. Бирок ошол эле учурда бул дагы мыйзамга каршы келерин биздин ушу шайлоочулар дагы эске алып койгону оң, баарыбыз эле шайлоочулар. Биз ушул боюнча дагы мындай кененирээк ошол шайлоолор боюнча эксперттердин, талдоочулардын пикирин угуп көрбөйлүбү? Жакшы болот. Азыр бул боюнча ошо бир топ жылдан бери ошо шайлоо маселелери менен алектенип жүргөн биздин талдоочубуз бар, эксперт Тагир Осмоналиев. Азыр бир Тагир менен байланышка чыксак, Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутмантаңыз менен. Рахмат, сиз дагы. Тагир мырза, мына сиз канчадан бери ушу шайлоо маселелери боюнча алектенип жүрөсүз да? Анан добуш сатып алуу деген бул өтө мындай чоң маселе экендигин биздин шайлоочулардын калың катмарына дагы деле жетелектей маанай жаралып атат да. Азыр шайлоо башталганда, шайлоо өнөктүгү башталганда. Бул боюнча элге кененирээк маалымат бериш үчүн эмне кылышыбыз керек? Чын эле шайлоодо добуш сатуу же сатып алуу бул туура эмес экенин, жоопкерчиликке тартылаарын, кылмыш экенин кантип жеткизебиз? Албетте, азыркы мыйзамга ылайык бүгүнкү күндө ошол шайлоочулардын добушун сатып алуу жана шайлоочулар тарабынан добушун сатуу бул кылмыш болуп эсептелет. Бул деген мыйзамга өзгөртүү деген азыр эле кирген жок. Бул деген ошол эле 2015 жылда эле бул мыйзам бар болчу. Мисалы ошол эле парламенттик шайлоо өтүп жатканда бирок тилекке каршы биздин ошол жогорку кеңештин депутаттары болобу, буга чейинки деле президенттер болобу, ошол добушту сатып алуу жана сатуу маселелерин кылмыш катары көрүшпөй, бул жөн эле ошол саясий партиялар, кандидаттар эгерде сиздерге добушуңарды сатып алатса, анда акчасын алгыла, бирок ошол эле учурда калган кандидатыңарга же калган саясий партияңарга шайлагыла деп айтып келатып, ошентип коомдук пикирди жаратып, бул деген бүгүнкү күндө ошол добушту сатып алуу маселелери преступление катары, кылмыш катары жарандарыбыздын арасында мындай сезилбей калган да. Боло берет дегендей, Ооба, боло берет дегендей эле. Бирок бүгүнкү күндө бул деген именно шайлоого ошол өзгөртүүлөр киргенден кийин бүгүнкү күндө ошо айыппулдарды каралган, жана ошол эле добушун саткандагы адамда шектүү катары, кылмышка шектүү катары
чакырылышы мүмкүн да, ошол сот процессине аралашып калышы мүмкүн. Ошондон улам мисалы азыркы ошол эле саясий партиялар колдонуп жаткан бул форма 2 аркылуу ошо шайлоочуларыбызды бир участоктон башка участокко көчүрүп, ошол саясий партиялардын кандидаттары определенный бир шайлоо участокторуна өздөрүнө ошол добуш алыш үчүн ошо бүгүнкү күндө ошо жаңы методдорду колдонуп, форма 2-ны колдонуп атышат да. Ошондон улам мисалы ал ишке деле ошо саясий партия өзү деле барган жок да. Бул деген ошол саясий партиянын артында турган кандидаттар. Талапкерлерден болуп атат бул. Талапкерлер, ошо талапкерлердин артында турган ошол эле агитаторлор. Бирок бүгүнкү күндө ошол агитаторлор мисалы азыркы ошо акча таратып жүргөн адамдар, шайлоочуларга акча таратып жүргөн адамдар ошол эле саясий партия менен ошол эле акча таратып жүргөн адам ортосунда договор жок болушу мүмкүн да. Ошол акчаны таратып жүргөн адамдарга кайрылат элем да. Эгерде эртеңки күндө ошол аныкталып калса, сиздер ошо шайлоочулардын добушун сатып аткан фактылар аныкталып калса, эртеңки күндө саясий партия жооп бербей калышы мүмкүн да. Бул жерден ошол сиздер өзүңүздөр эле жооп берип калышыңар мүмкүн да. Анткени мен ойлойм, бүгүнкү күндө ошол акча таратып жүргөн адамдын ортосунда жана кандидаттын ортосунда же саясий партиянын ортосунда эч кандай бир договор жок. Демек, далилдей албайт экен да, саясий партия таратып атат деп эч ким далилдей албайт, таратып аткан. Бул жерден далилдөө кыйын болуп калат. Анткени ошол эле документ жок болсо, биринчи ирет ошол договор жок болсо да, ошондон улам ошол эле акча таратып жүргөн адам эртең эле посредник катары ошол эле адам күнөөлүү болуп калат да. Анткени анын сөзү далилдүү болуш үчүн анын артында кандай бир документ болуш керек да. Бүгүнкү күндө анын артында эч кандай бир документ болсо, бул деген жөн эле жала жабуу катары болуп калышы мүмкүн да. Мына ушул сатып аткан, добуш сатып алып аткан адамды дагы, сатып аткан адамды, акча таратып аткан адамды кармап калууда кандай иш-аракеттер болот? Кантип сиздер далилдеп ошону жоопкерчиликке тартасыздар? Албетте, барлык эле адам кайрыла берсе болот да, ошондой көрүнүштөргө, Бул факт боюнча бүгүнкү күндө мыйзамга ылайык ошол фактыны аныктаган адам видеозапись катары, ошо аудиозапись катары далилдөө мүмкүнчүлүктөрү бар. Ошондон улам любой жаран кайрылса болот. Бул жерден бир гана ошо анонимдүү эмес, ошо арызын ачык эле жазса, ачык кайрылса, же ошол эле социалдык тармактар аркылуу, же ошол эле борбордук шайлоо комиссиясына кайрылса. Бул деген кайрылуу дегенде, бул деген албетте бул буту менен ошол борбор шайлоо комиссиясына барып эмес, бул деген ошол эле электрондук сообщение аркылуу деле жөнөтсө болот да. Негизи эле ошол калкка кеңири ошол шайлоо мыйзамдарын, эреже талаптарын кеңири жеткизүү жагы аксап атат деп дагы айрым эксперттер айтып атпайбы, Тагир мырза? Бул боюнча ким жоопкерчилик алышы керек? Ошол шайлоо өнөктүгү, шайлоо мыйзамдарындагы өзгөчөлүктөр, ушуларды кантип жеткизсе болот? Бул жерден эң негизги иш-аракеттер ошол эле республикалык штаб бар, ошо шайлоолорду дайындоо боюнча, жана ошондой эле борбордук шайлоо комиссиясынын милдети болуп эсептелет. Жана ошондой эле активдүү жарандарыбыз, ошол эле бейөкмөт уюмдар өз салымдарын кошуп келет ошол шайлоочулар арасында ошол маалыматты жеткирүү боюнча. Бирок ошол эле ошол учурда, мисалы, маалыматтарды деле жеткирип жатканда, ошо шайлоочуларыбыз ошол маалыматты кандай кабыл алып атат? Мисалы, азыркы учурда списоктор боюнча ошо өздөрүн аныктоо боюнча иш-чаралар жүрүп жатат да, активдүү. Бирок ошол эле маалда маалымат жеткирүү болуп аткандан кийин деле, мисалы, ошол эле тизме Check.gov, Check.kg сайтына деле, мисалы, ошол эле шайлоочуларыбыз кирип өздөрүнүн списокто барбы же жокпу экенин аныктоо боюнча көп деле жарандарыбыз текшерген жок го деп ойлойм. Өздөрүн деле текшерген жок. Негизи маалымат кампаниясы жүрүп жатат, бирок ошол эле учурда ошол маалыматты алып аткан жарандарыбыз биз эле ошол маалыматты кандай колдонуп атабыз? Биз ошол маалыматты алып, анализ кылып же кандайдыр бир түрдө кадамдарды жасап жатабызбы же жасаган жокпуз, кеп ошондо. Демек, жана шайлоочу активдүү болбой жатат десек болобу? Албетте, шайлоочубуз активдүүлүгүн бир гана ошо шайлоо күнү көргөзөт. Бул деген ошо шайлоого келип, бирок ага чейинки дагы кадамдарды жасоодо тилекке каршы кадамдар азыраак болуп жатат.
шайлоо өнөктүгүн ошо шайлоого карата үгүт иштери мына жарымынан ооп калды окшойт, Тагир мырза. Анан олуттуу деле мындай кайрылуулар, ушундай бир чуулгандуу бир маселелер боюнча байкай алдыңызбы? Анткени мына айрым партияларга эскертүүлөр берилип атат, айрым талапкерлер боюнча дагы маселелер чыгып атат. Ооба, мына азыркы учурда ошо шайлоо учурунда көптөгөн деле саясий партиялар ошо көп эле убадалар берип жатат. Анткени ошол акча маселесине, ошо бюджет маселесине такалган ар бир убада негизинен аткарылышы абдан оор да. Анткени биз эле баарыбыз билебиз, ошол бюджеттин тартыштыгынан жана ошол күндөн күнгө ошол биздин сырткы карызыбыз өсүп жаткандыгына байланыштуу. Мисалы эле ошол карыздарды төлөөдө дагы ошол эле бардыгы эле бюджетке тартыштык келет. Бул эми бүгүнкү күндө мисалы бир эле маселени айтайлы, буга чейин сиз айтып кеттиңиз, ошо таза суу маселеси боюнча. Мисалы, эгерде саясий партия шайлоого ошол агитация учурунда жерлерди кыдырып, сиздерге жол жасап берем же таза суу өткөрүп берем десе, бул жерден мисалы саясий партияларга сунушта ошол сууну өткөрүп берем эмес, ошо шайлоочулардын көйгөйүн чечиш үчүн бүгүнкү күндө ошо таза сууга, таза суу жок айылдарга мисалы барганда ошондой убаданы бергенде, башка чара убада беришсе, мисалы бүгүнкү күндө ошол эле айылдарда мисалы ачык список жок да. Бүгүнкү күндө ошо таза суу маселеси боюнча ачык эле мен сиздерге ошол таза суу өткөрүп берем деген бул туура эмес деп ойлойм да. Анткени бул деген иш, бул өкмөттүн иши биринчиден. Бирок ошол эле учурда жогорку кеңеш ошол эле өкмөттүн курамын түзөт, бирок бул деген непосредственно жогорку кеңештин иши, бул мыйзам үстүндө иштөө. Мыйзам үстүндө иштөө боюнча ошол таза суу өткөрүп берген процессин ачып бериш керек да. Анткени бүгүнкү күндө мисалы ошол эле ачык список коомчулук арасында жок да. Ошондой сунуштарды айтыш керек да. Биз списокто жеткиребиз. Сиздер билесиңер кайсыл күнү, кайсыл жылы ошол списокто, ачык списокто сиздер өзүңүздүн айылыңыздарды көрөсүңөр. Ошол жылы, ошол убакытта өкмөттөн акча бөлүнөт дагы, сиздерге ошол таза суу өткөрүп берилет. Демек, баягы өздөрүнүн атынан жасап аткандай эмес, мындай реалдуу кантип ишке ашат, ошону түшүндүрүш керек экен да. Ооба, бүгүнкү ошол коомчулукка жетишпеген маалыматты ачыктап, мыйзам үстүндөгү мүчүлүштөрдү кетирип, ошондой сунуштарды бериш керек да. Ачык эле таза суу өткөрүп берем деген туура эмес, өздөрүнө ошол өкмөттүн жумушун алып алуу болуп эсептелет. Рахмат Тагир мырза. Урматтуу радио угармандар, биз менен байланышта болуп, ошол добуш сатып алуу деги эле ошол шайлоочуларга убада берүүдө кандай бир реалдуу чындыктар бар экендигин, ал кандай жоопкерчиликке тартылаарын бизге шайлоо маселелери боюнча эксперт Тагир Осмоналиев айтып берди. Ооба. Албетте мына ушул жогоруда айтылган маалыматтарды сиздер дагы көкүрөгүңүздөргө бекемтүүңүздөр жана кайсыл кадамдар чекилик болот жана кайсыл кадамдарды, кайсыл жолдор менен биз шайлоонун баягы миссиясын туура аткарабыз, шайлоочунун милдети эмне, укуктары кандай, мына ушул тууралуу кененирээк окуп билип алыңыздар. Айыпка жыгылып калуудан, айыпка тартылып калуудан улак болуңуздар дейт. Көп эле жол айтылып атпайбы? Мисалы, кайсы бир партия, кайсы бир саясий тарап ушундай акча чогултуп анан бизге таратып атат. Бир добушту мынчадан экен. Бул жашыруун эмес го? Айтылып ойлатпайбы? Эл арасында айтылып ойлатпайбы? Бирок эми мен мисалы көргөн жокмун ким кандай эмне кылып атканын, бирок ушундай сөздөр угулуп атат да. Анан жогоруда Тагир мырза мына шайлоо маселелерин жакшы билген, мыйзамдарды жакшы билген эксперт айтып атпайбы? Ошол акча сунуш кылып мисалы шайлоочуларга таратып жүргөн адам өзү жалгыз жоопкерчилик тартып калат. Себеби ал шайлоочулар менен ошондой иш алып барган үгүтчүлөр менен эч качан саясий партиялар келишим түзүп, алар менен иштешүүнү мыйзамдаштырбайт болуш керек бүгүнкү күндө. Анткени биз көрүп эле жүрбөйбүзбү? Үгүтчүлөр абдан көп айылдарда, жерлерде, бирок алар эч качан ошондой бир расмий документтештирип, келишимдерди түзүп, анан иш алып барбайт болуш керек. Андыктан эгер ошол адам кайып каскагынан деп коет эмеспизби? Эгер ошол акча таратып, добуштар үчүн акчаларды элге таратып, анан силер буга добуш бергиле деп жүрсө, демек өзү жалгыз жоопкерчилик тартып калуу коркунучу бар экен да.
партияндан баш тартып кетиши мүмкүн экен, жүз буруп кетиши мүмкүн экен. Далилдөө таптакыр мүмкүн эмес деп атат. Бирок эми ушундай бир коркунучтар, ушундай бир тобокелчиликтерге барбай эле, добуштарды сатпай эле, тынч эле добуш берип койсо болот экен. Анан мына Тагир мырза белгилеп кетпедиби жана шайлоочулардын активдүүлүгү жөнүндө. Бүгүнкү күндө тизмеден өзүңдү такта деген чоң кампания жүрүп атат да. Мен шайлоодо кайсыл аймактан, кайсыл жерден добуш берем, кайсыл аймакта катталып турам, иш жүзүндө кайда барам. Ушул нерсе чын эле Тагир мырза айткандай, шайлоо күнү эле активдүү болобуз дагы шайлоочулар. Шайлоого чейин өзүбүз кайда экенибизди, кайсыл жерден добуш берерибизди тактап койгонго моюн жар бербейт мындайча айтканда. Анткени мындай болуп атпайбы? Ошол партиялар, талапкерлер баягы шайлоочуларды тизмеге каттап алып туруп, анан өздөрү бир районго бекитип, тизмелеп берип, анан ошол боюнча алып барып ошол күнү өздөрү жеткирип барышат да. Бул маселе дагы ошол кайдыгерлик алып келип атат. Бул дагы ошол саясий партиялардын туура эмес иш аракети, ал дагы жоопкерчилиги бар болуш керек. Ошол өздөрү ташып барып, өздөрү добуш бергизип, анан өздөрү кайра үйүнө жеткирип койгон. Бул дагы өтө маанилүү маселе, бул дагы туура эмес. Мыйзам, эреже, талаптарга каршы келген иш болуш керек. Албетте шайлоо айта берсе абдан сөз көп, эл ичинде дагы, шайлоочулар арасында дагы ушул шайлоого байланышкан түшүнбөгөн маселелер арбын. Биз дагы шайлоого чейин дагы убакыт бар. Ошол эреже, талаптар боюнча, мыйзамдар боюнча дагы эмне кылыш керек, кандай болот, биз тиешелүү эксперттерден, талоочулардан дагы угармандарга түшүндүрүп берүүгө аракет кылалы мындан ары дагы. Анан албетте шайлоочуларды активдүү болууга чакыра кетели, анткени бүгүнкү күндө ошол шайлоочу өзүнүн тизмедегисин тактап койсо дагы бул бир чоң иш болот экен мамлекетке. Анан дагы көптөн көп суранабыз ушул бул дагы сактануу, шайлоодо баягы мыйзамсыз кадамдарга барбаңыздар, жана ошондой эле азыркы кезде биз толук түрдө коронавирустан айыктык деген дагы жыйынтык жок, ошон үчүн талап шарттардын бардыгын тең сактаңыздар дейли. Таңкы бурулушту биз жыйынтыктар убакыттагы келип калды окшойт. Биз азыр жалпы угармандар менен коштошор алдында сиздерден дагы ой пикир сунуштарды күтөбүз. Албетте. Чыңгыз экөөбүз мына ушул таңкы бурулуш сиздерге бир жакшы маалыматтарды жеткизгенге аракет кылабыз. Коомчулукта элде болуп аткан кандай бир көйгөйлөр бар, эмнеден жооп алгыңар келет, кандай маселелерди талкуулашыбыз керек, бул боюнча дагы сиздердин пикир менен биз таңкы бурулуш мындан ары сиздердин угармандардын, Facebook пайдалануучулардын бир кызматында болобуз деген ишеничтебиз. Анда эмесе күнүңүздөр көңүлдүү улансын деп биз тилек кылуу менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Студияда Талай Гүлчабдарова жана мен Чыңгыз Рыскелдиев болдук. Ошондой эле Алмазбек Сүйүнтбек уулу режиссерлук пультта кызмат кылды. Улан Султабек уулу жана Азиз Чокморов техникалык жактан тейледи. Сиздерге рахмат. Кайрадан эфирден жолугушканга чейин саламатта болуңуздар. Биз эмкиде дагы мындан да кызыктуу маалыматтарды сиздерге жеткиргенге аракет кылабыз. Жакшы калыңыздар.